Чойбол үнүн эшитпей, буралып гүл ачылбайт, муңдунун үнү басылбайт, үкү күнүн эшитпей, гүл жайкалып ачылбайт, күйүттүү болгон адамдын күндө үнү басылбайт. Боло турган азамат болот кылыч байланып, жоого тийсе сүрү бар, бою узун, сабы кыска, чоту бар. Боло турган жигиттин жүрөгүндө оту бар. Аргымак мойнун ок кесет, азамат мойнун жок кесет. Аргымактын азганы аркы терки басканы, азамат эрдин азганы айылга жөө басканы. Аргымакта жал жок деп, жолго таштап кетпеңер, азаматта мал жок деп, жоого таштап кетпеңер. Өзөндүү сууга тал бүтөт, өлбөгөн кулга мал бүтөт. Мал бүткөнчөң иш кетет, ага ини дос кетет. Куурай чыкпас куу такыр, куурай чыгып бергенде, кулун чуркап өтө албайт. Мал күтпөгөн куу жакыр, мал жыйылып күткөндө, айдап журтка жете албайт. Жаман атты буйга мин, түнөп калган уйга мин, чана салып сууга мин, ишенимдүү жакшы атты көтөрүлгөн тууга мин, булак тунган чууга мин. Атың жаман болгон соң, аштан тойдон калган соң, күлүктүгү не пайда? Алганың жаман болгон соң, аркырап беттен алган соң, сулуулугу не пайда? Эмиң этекти кессең, тон болбойт, эзелки душман эл болбойт. Желкени кессең, тон болбойт, жектешкен адам эр болбойт, жээн тагаң эл болбойт, жеке тамчы сел болбойт. Жалгыз өлсө чуу чыкпайт, жар куласа суу чыкпайт. Ак жаңыл тоонун этегин адис мерген кийиктейт. Алганы жакшы жолукса, азамат көөнү бийиктейт. Ак кулаң аттар кимде жок? Жүгүрбөсө тайча жок. Ага тууган кимде жок? Сыйлашпаса жатча жок. Бедери жок торкодон бек токуган бөз жакшы. Бедери жок туугандан бек сыйлашкан жат жакшы. Алтындуу эр атка бап, атка тынчы жок болсо, алтынын алып отко жак. Акылдуу тууган болбосо, акырын сүйлөп жатка жак. Күмүштүү эр атка бап, күлүккө тынчы жок болсо, күмүшүн алып отко жак. Күйүмдүү тууган болбосо, күлүп бир сүйлөп жатка жак.